Жогорку, орто жана башталгыч кесиптик билим берүү дипломдору эми санарип форматында жеткиликтүү. Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана илим министрлиги Санарип билим берүү борбору мамлекеттик мекемеси тарабынан иштелип чыккан жаңы диплом автоматташтырылган маалыматтык системасынын кызматын сунуштайт. Эми 2025-жылдын бүтүрүүчүлөрү дипломдун электрондук версиясын ала алышат. Тез, ыңгайлуу жана коопсуз. Бул кантип иштейт? Электрондук дипломдор diplom.edu.gov.kg порталында жана Түндүк мобилдик тиркемесинде жеткиликтүү. Эмне үчүн бул ыңгайлуу? Жөнөкөйлүк жана жеткиликтүүлүк. Электрондук дипломду өлкөнүн каалаган аймагында, ал тургай чет өлкөлөрдө да каалаган убакта алууга болот. Ишеничтүүлүк. Электрондук документти жоготуу, унутуу же жараксыз кылып коюу мүмкүн эмес. Ал ар дайым смартфонуңузда же компьютериңизде болот. Расмий статус. Электрондук диплом кагаз түрүндөгүдөй юридикалык күчкө ээ жана толугу менен мамлекеттик стандарттарга жооп берет. Интеграция. Документ мамлекеттик жана корпоративдик тутумдар менен автоматтык түрдө шайкеш келтирилет. Окууга кирүү, жумушка орношуу жана башка процесстер үчүн ыңгайлуу. Ачыктык жана ишенимдүүлүк. Ар бир диплом бирдиктүү мамлекеттик реестрде катталат. Бул жасалмалоону мүмкүн эмес кылат. Бул жогорку окуу жайлары, колледждер жана жумуш берүүчүлөр үчүн документтердин аныктыгын камсыз кылат. Диплом автоматташтырылган маалыматтык системасы — жаңы система. Бул келечекке кадам. Кыргызстандын ар бир жараны үчүн билим берүү документтерин жеткиликтүү жана корголгон кылат. Эми сиздин жетишкендиктериңиз ар дайым колуңуздардын астында жана ишенимдүү коргоодо.